1823 жылы Кызылбулак айылында туулган Молдонияз бабабыз. Молдонияз бул Кыргыздын биринчи Кыргызстанда жазма адабиятын менен өзүнүн фарси тилинде, кыргыз тилинде, чагатай тилинде, араб тилинде ырдаган универсал акын болгон. Биздин Кыргызстанда бир гана ошол Молдонияз бабабыз Курманжан Датканын башына оор мүчкүл түшкөндө, Курманжан Датканын жанында болуп, ошол Курманжан Датка тууралуу бир дастан жазган. Молдонияздын санат дигерестер деген китебин чыгарууда биздин Кадамжай эли абдан чоң салым кошуп, Кадамжай сурма комбинаты, Хайдаркан сумап комбинаты, ошол убакта колхоз совхоздор чоң көмөк көрсөтүп, Молдонияз бабабыздын китебин чыгарышкан. Мына Молдонияз бабабыз Курманжан Датканы ырдаганда, Курманжан Датка тан берип, эч ким аны башына кыйынчылык түшкөндө барып жанында алын сурап, ошол бала чакасынын акыбалын сурап, өзүн сурап, ошол санат дигерес деген китебинде Курманжан Датка жөнүндө дастан жазган бир гана биздин Кадамжайдан, ошол жактан барып биздин бабабыз Молдонияз бабабыз жазып кеткен. Молдонияз бул улуу акындардын катарына кирет. Бул ошол тилдеги, ошол диалектте, ошол мезгилдин заманында Коконго барган, Кашкарга барган, Кытайга барган, бүтүн Орто Азияны кыдырып ырдаган жападан жалгыз жазма адабиятын негиз салуучу. Бул кишини Болот Юнусалиевдер изилдеп, профессорлор Абдыганы Эркебаев алайдан мунун жазган ырларын таап, академияга тапшырып, кийин ошол Омор Султановтар, Омор Соороновтар, Эгемелди Рыматов жана Кадамжайдан биз ошол кишинин таржымалын жазып, чоң бир кыргыз туусу деген гезиттерге чыгарып, элге кайрыл бул кишини жарыкка чыгарып алдык. Биз ушундай улуу адамдар менен биздин руханий дүйнөбүздүн байлыгына сыймыктанабыз.